Kalada aksı okuyasının kurmandıktar eskirildi. Ağa kurman bolgondordun jakındarı dostoru katışıp, balardın elesine Kur'an okuşup gülçambar koyuştu. Быйыл aksı okuyasına tuura 18 yıl boldu. Kargaşalu gündördü 6 adam kaza bolso, 80'ge çukulu jarakat algan. Temanı kabarçıбыз Салабат Эркетаева улантат. Aksı eli birlikte adletlik üçün haybat körsötüp, kolunda kuralı jok bolgonu menen jüreğinde jalını var jigitter ölümgö tik karap. Oşol kездеги birlikten akıkattıktı talap kılışkan. Alardın erdigine taazim kılgan jerdeşleri bugün kaladagı estelikke gül çambar koyuşup, alardın elesine Kur'an okuştu. Эркиндикти туу туткан кыргыз эли эч качан авторитардык башкарууга жол бербейт. Муну дагы бир жолу аксы окуясы далилдеген. 18 жыл мурда аксы эли коррупцияга баткан үй-бүлөлүк башкарууга каршы чыккан. Үзөнгө куштун Кытайга сатылып кеткенине нааразылыгын билдирип чыккан карапайым эл чыныгы чек арачы. Элин жерин коргогонго болгон күчүн жумшашкан. Бул аксы окуялар эмнеден башталды деген кеп чыгып атпайбы? Эми үчүн эле ушинтип атылып калды. Кээри жаштар да билбей калат да, кийин бир 5-10 жыл өткөндөн кийин алар ким эле деп суроо берип калат. Ошондой болбош үчүн бул тарыхта калчу окуя. Акшылыктар тарыхты өзгөрткөнгө аракет кылган окуя болду. Себеби дегенде алар чыныгы чек арачы болушту. Алар ошол эле аксыда туруп көлдө кетип аткан үзөн кууш үчүн чыгышты. Алар өзүнөн эле бир айылын коргоп чыккан жок да, бүткүл элдин кызыкчылыгын коргоп чыгышты. Эл үчүн, жер үчүн, элдин биримдиги үчүн, жердин бүтүндүгү үчүн өз жанын берди. Үзөнгү кууштун Кытайга берилип кетпөөсүнө жан өрөгөндөрдүн катарында укук коргоочу экономист Шерали Назаркулов дагы болгон. Ал бийликке каршы саясий ачкачылык жарыялап, дээрлик 20 күндөй созулган. Натыйжада 2002 жылы 7 февралда каза болгон. Аксы окуясынын эң башында Шерали Назаркулов турат себеби, ал киши 2002 жылы 7 февралда ошо үзөн коштун Кытайга сатылып кетишине каршы туруп 22 күндүк ачкачылык менен курман болгон. Ошондон 40 күндүгүн биз белгилеп аткан күнү 17 мартта аксы окуясы болду да. Биз ошо тарыхты биз баягы туура жеткиришибиз керек. Анткени бизден кийинки муундар ушу тарыхты туура билиш керек да. Мына ушул аксы окуясы бүгүн ошо мамлекеттик деңгээлде эскерилип атат. Аксы окуясына чейин тагыраагы 2002 жылдын 5 январында ошол учурдагы жогорку кеңештин депутаты президентке импичмент жарыялоо ниетин билдирген Азимбек Бекназаров камакка алынган. Аны бошотуу, жерди кайтарып алуу талаптары коюлган нааразылыктар кан төгүүгө алып келген. Бул кишилердин эмесе баскан өткөн эмелеринин баардыгы мына китепке түшүрүп чыгарып эметип калдык. Эми ушуларды өспүрүмдөр, окуучулар эме кылыш керек. Алар жүрүш керек. Особенно Бектемир Акыновдун эмеси боюнча бул как бы жанагыл международный эмеге адам укуктары боюнча комитетине чейин кантип барыш керек? Ошолордун баардыгы бул жакта жазылып калды да. 17 мартта болсо нааразылыгын билдирип чыккан куралсыз жергиликтүүлөргө тартип коргоо органдары ок чыгарган. Адилет, акыйкат, ириде элдин эркиндиги үчүн күрөш. 2002 жылы аксы окуясынын катышуучулары дал ушул максатты көздөп бийликке нааразычылыгын билдирип чыгышкан. Кесепетинен 6 адам каза болгон. Алардын элесине арналып дал ушул эстелик тургузулуп. Актан караны биримдикте жеңип элдин биримдиген ынтымагын айгинелейт. Бошбиек деген айыл. Ошол Бошбиек деген айылдын эле жанынан жол өтөт тиги кербенге. Азыр караван деп айтылат. Ошондон атылып аткан жигиттердин ар бирин бирден ойлонуп тарткан. Анан кийин бул 5 каарман каза тапкан 5 каарман булар уже ок жеп уже булар каза тапкан уже. Адамдын сай сөөгүн сыздаткан, аксы аламатын сүрөткө арсеналы ата чалдырганга аракет кылган. Ошол учурдагы тарыхый күндү кагаз бетине калтырып гана эмес, сүрөт аркылуу келечек муунга эр азаматтардын тайманбас эрдиген чагылдырууну максат кылган. Сүрөт түшүрүп атканда сезим сөз менен кишине айтса болот, бирок ички сезим менен айтканда өтө кыйын экен. Мен өзүм аксыдан болгон үчүн мен ал жерге катышкан кишилердин өңүнөн тааныйм, туугандарым бар, тааныштарым катышкан, аларды мен ошо
kinordan görgende özüm görüm de anan тигиндей окуя болгондон кийин баягы шоковый деген сыяктуу эле болуп кетти. Анан тарта баштаганда дагы ошолорду элестетип, азыр ошо картинада тартылгандарда анча-мынча окшоштук жерлери бар. Ошо адамдарды элестетем. Аксы окуясынан бери 18 жыл өттү. Негизги документтер, медициналык бүтүмдөр боюнча өлгөндөр, жаракат алгандар бардыгы болуп 79 киши жабыркаган. Салават Эркетаева, Жанадил Абубакирулу, ЛТР, Бишкек.